Жеңиштин даамы бул кубаныч жана сүйүнүч. Ал ырахаттануу менен шаңдануу сезимдерин жайылтат. Бул сезимдер аркылуу жалкоолукту жеңүү, эбегейсиз эмгек жана чоң максаттарга карай умтулуунун жемиши менен жеңишин сезесиң, түшүнөсүң, жүрөгүң менен туясың. Спортчунун ар бир ийгилигинин артында машыктыруучусу турат. Алар көптүн арасынан өзгөчөсүн көрө билген, жан дилин арнап, күч кубатын жумшаган адам. Алар үчүн жөн гана үйрөтүү аздык кылат. Машыктыруучу акылдуу кеңешчи, ишенимдүү колдоочу жана жакшы дос да болот. Алар жаштарды сергек жашоого тарбиялоо менен өлкөнү да спорт аркылуу даңазалайт. Менин миссиям — менин шакирттеримдин жана мекенимдин ийгилиги. Биз баардыгыбыз үчүн гүлдөгөн Кыргызстанды курабыз.